Бизде эмнеге мондай нерселер нормалдуу көрүнөр? Тиги биринчи үй көрүнөрү, ар жака кирип турат, бээ деп турган жерчи, тротуар менен кадимкидей жакшы. Андан кийин эле могу үй уже бул жака чыгып кеткен, жол жака тротуары жок. Анан бул ошондой эле келип, келип, келип эле, анан могул жака да пристройка кылышкан, дагы чыгып кеткен да. Ушуну кимден уруксат алып чыгарышат, ушинтипчи. Ошондой эле могу Тансуу дегенде карасаң, мына тротуар жасап коюшкан якобы, бирок на самом деле азыр көрсөтөм, могу менен да машина бүт парковка болуп кеткен. То есть, значит, демек, бул деген могу үй менен келатып эле мындай болуш керек да, могул жактан жабылыш керек, анан могул жер тротуар болуш керек да негизичи. Ушундай нерселер кантип эле болуп кете берет дейм да биздечи. Мына көрдүңөрбү, мына көрдүңөрбү, илгертен тротуар болуп салынып келген, анан келип эле мына машина парковка болуп кеткен да. Анан тетте көрдүңөрбү, ушу кантип болсун эми? Мына тротуар кадимкидей эле жакшы салынып келип эле, анан бери моундай болуп кетет. Ошо кантип болсун? Могу дом могу менен уровень менен болсо, моундай болуш керек да примерно. Көрдүңөрбү, тротуар жасап коюшкан дагы, парковка, парковка, анан тетиги жанакы здание чыгып кеткен дагы.